Тоокен тармагындагы түзүлгөн бүгүнкү кырдаал жакында эле жаралып калган жок. Кеңиштетүүгө болгон элдин нааразычылыгы ишканаларды басып алмай, имараттардын өрттөлүшү байма-бай уланып келет. Мунун баары карапайым калктын талаптарын көзгө элбей, көз көрүнө каалагандай калчап, иш алып барган кен казган компаниялардын жоопкерсиздиги жана лицензия берүүдөгү алешемдиктерден улам келип чыгууда. Башта хранилищага эл каршы болуп атат деген эмнеден каршы болуп атат? Алар цианиттен элеби же баягы негизги каршылыгы мындай болуп атат алардыкычы. Чаткал менен Ала Бука району алтын кенге бай, Кумтөрдөн кийинки эле ири алтын запаска ээ аймак катары белгилүү. Кыргызстандагы ири алтын кендердин көпчүлүгү ушул өрөөндө жайгашкан. Ноябрь айынын башында Садыр Жапаров президенттин милдетин аткаруучу жана өкмөт башчысы катары кеңиштеткен компанияларды кыдырып, жергиликтүү эл менен жолугушкан. Анда да тургундар тарабынан кенге байланыштуу нааразычылыктар арыбын айтылган болчу. Фирмалар боюнча алардын ортосунда баягы дежурныйларды алыш керек деп атпайсыздарбы? Алар эми бара бара дежурныйлар деле калбайт, эл анан мамлекет гана болот. Фирмалар менен түздөн түз иштеген. Буга чейин эгерде кайсы бир алтын кендерин бир адам келип ошол адам пайдасын көргөн болсо, мындан кийин ал адамдар жок болот. Только мамлекет өзү карайт, анан эл дайыма эл көзөмөлгө алып турат. Сүйлөшүүлөр жолу менен чечебиз бүт бардыгын. Мурдакыдай ошо чөнтөк кызыкчылык деген бирөөндө да эч кимде болбош керек. Бир эле бир депутат болуп алып, же болбосо министр болуп алып, же бир чиновник болуп алып колунан келгенин жасап, өзү бир 10-15% чөнтөгүн алып, анан кийин калган продукцияны бүт чет өлкөгө чыгарып кетүү деген болбойт. Кен тармагындагы башаламандыктарды жоюу максатында ноябрь айынан тартып аларга лицензия берүүгө убактылуу мораторий жарыяланды. Буйрукка кызматын тапшырганга чейин премьер-министр Садыр Жапаров кол койгон. Эми мурда берилген лицензиялардын мөөнөтүн узартууга да тыюу салынат. Лицензия берилбейт. Мындан ары берилбейт. Ал эми лицензия, буга чейинки лицензияларды ушул мамлекеттик комитет менен биргеликте бардыгын инвентаризация өткөрүлөт. Бюджетти толтуруш үчүн лицензия сатыш менен толтурабыз деген. Анда эмес, биз аны түшкөн салык менен толтурушубуз керек. Кыргызстанда баалуу металдарга карата 593 лицензия берилген. Анын ичинен 104 кенди казып иштетүүгө алса, калгандары чалгындоо иштерин жүргүзүүгө алган. Мунун ичинен 39 компания алтын өндүрөрү белгиленсе, азыркы учурда 10 чаксы гана иштеп жатат. Адистер убагында жеңичинен соодалашып, коррупциялык схема менен сатылган лицензияларды кайтаруу зарылды белгилешет. Мыйзам бузуулар менен берилген фактыларда ошол лицензияны коррупциялык жолдор менен. Экинчиден ошол лицензияны алып, мыйзамсыз иш кылып экологияга, мамлекетке чыгым алып келген фактылар дагы арбында. Мына ушулардын баардыгын толук инвентаризация кылып, анан бир жыйынтык чыгармайынча кен байлык тармагында азыр бир жылыш болуу, өзгөрүү болот деп айтыш кыйын. Азыркы иштеп аткан лицензиялар бар ишканаларды толук иштегенге чейин пока моратория эң туура эле жарыяланган, пока лицензия беришнин кажети жок деп ойлойм. Лицензия берип атканда эреже бар да, лицензияны алгандан кийин канча бир убакытка чейин эгер иштетпесе, мына иштете албагандан кийин мамлекетке кайта өткөрүп, же болбосо мамлекет алыш керек кайта. Жалал Абад облусунун аймагында кеңиштетүүгө 488 лицензия берилген. 64 алтын казууга берилсе, анын 8 гана иштеп жатат. 159 лицензия чалгындоого алынган. Учурда облус аймагында октябрь айынан тартып токтогон алтын кен ишканалары акырындык менен ишин уланта баштады. Руслан Калматов, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.